Эми монда далянайындар. Мен муну акты ак деп айтам, караны кара деп айтам, кызылды кызыл, сарыны сары, жашылды жашыл деп айтам. Ушунун баарын светофор деп айтам, айланайындар. Мына, айланайын, Эрмек алтыным. Мына тамаша менен Жогорку Кеңештин окшоштугу бар экен мына. Мына бүгүнкү чогулган элдерди мына депутатка окшоштурдум. Бизде деле ушундай мына 5-6 адам иштейт, калган баркака жарылып отура беришет, айланайындар. Мынакей, балаңдын кылганын көрдүңбү? Карачы отурган. Мынакей, мына күйөкөсү. Эмне кылдың? Эмне кылдың? Э? Эмне ала күйөтөң?